Урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн биз Ноокат району Ынтымак айылына келдик, туугандар. Ынтымакта бул атты көпчүлүгү тааныйт. Бир жакшы бир дыйкан адамдын аты сатууга чыгып калды, туугандар. Бул атты алдыңда көргөн элем, ошол бир Салим деген бала чабып жүргөн, а? Ооба. Салим деген бала чабып, ошол жоодар чапкан ат деп алып келдим деген эле бир сөздөр. Эми ат жөнүндө Алмазга кичине маалымат берсеңиз, жашы канчада, терс өнөрлөрү барбы, жокпу? Жашы 10до. 10да. Ат улагы таамай, Таамай. Жоош, айгырга коюлган. Мына аксакал 2 жылдан бери бала балдары жоктуктан байланыштуу куруготто турат. Куругот да. Куруготто турат. Эч бир эмеси, айыбы жок. Айыбы жок, а? Бар жогу жакшы. Мына. Эми, туугандар, муну токуп миндирейин десем, аксакал 8 айдан бери турат. Ошон үчүн ушу токубай эле ушул жерде эле тартып кой деген үчүн мына, туугандар, кабак өтө кабактуу жылкы экен, туугандар. Кара байырдын таза кара байыр экен да. Азыркы учурда багып ата турган жашы 10 жашка. Баасына канча коебуз, Алмазка, бул аттын? 5000 доллар сүйлөшүү доллары бар. 5000 доллар кеми бар, а? Бар. Мына, туугандар, куйруктары, туугандар. 2 жыл болду кууказыкта турат. 2 жылдан бери кууказыкта турат. Ооба. Бир өлөт жей элек эле. Өлөт жей элек. Таза экен. Бедеде турат. Номерди айтың онда, аксакал. 73 менен. 73 менен. 38. 38. 74. 74. 45. 45, а? Абдымталып Ажы. Димиталип Ажи деп чалсаңыздар, туугандар, ушул путу, колу, жеби, тиши, мына такалатканда эми жоошпу? Мына такалары бар, мына. Кыдай. Азыр путу, туягы. Мына туягы өткөн, мына такасы бар, мына. Такасы бар экен. Мына кел. Мына такала. Мына. Такага жоош, а? Бар жогу. Терс өнөрлөрү жок караганда, Жок, теп мына. тиштеп андай Мына өнөрлөр. эч немеси жок, мына. Мына. Бар жок, жок. Эми турган ат шынчалык кылат да жоошту. Ооба. Азыр, туугандар, бул Ноокат району Ынтымак айылында болот, туугандар. Ушу Абдимиталип ака менен байланыссаңыздар, 5000 доллар кеми бар деп.